Parlamentin bugünkü oturumunda 6 mesele karalmak. Alemi başkı prokurordu işten aluu boyunca suroo gün tertibine girgizilgen emes. Anı karoo boyunca prezidentin jogorku kengeştegi ökülü Курманбек Дыйканбаевтан сунуш түшүп, ага депутаттар макул болушту. Отурумга президенттин аппаратынын жетекчиси Мухаметкалы Абылгазиев келип, өлкө башчынын сунуштамасы боюнча баяндама жасады. Анда Индира Жолдубаеваны кызматтан алуу үчүн бир топ жүйөлөр келтирилген. Негизгилери күнөөсүз тараптарга карата козголгон кылмыш иштери боюнча эч бир кызмат адамынын жоопкерчилик тартпаганы, тармакта коррупция менен күрөшүү жеткиликтүү жүрбөгөнү, башкы көзөмөл органынын жетекчиси катары алдына коюлган милдеттерди так аткара албаганы көрсөтүлгөн. Акыркы жылдары кызмат адамдарынын коррупциялык укук бузуу ларына карата укук коргоо органдарынын тандап чара көрүүсү ошондой эле кылмыш жаза жоопкерчилигине тартууда жарандардын укуктары менен эркиндиктери бузуулар азайбай эле ал тургай өсүп жаткан тенденциясы коомубуздун туруктуулугуна экономикасынын өзөгүнө доо кетирет. Кыргыз Республикасынын президентинин дарегине жарандардан прокуратура органдарынын аракеттерине же аракетсиздигине көптөгөн даттанылар келип түшүүдө. Тергөөнүн жана иштерди соттордо кароонун жүрүшүндө жарандардын укуктарын бузуулар көп санда болуп жатса да бир да укук коргоо органынын кызмат адамы жаранды мыйзамсыз жоопкерчиликке тарткандыгы үчүн жооп бере элек. Бүгүнкү прокуратура органдары көзөмөлдөө органынан адамдардын укуктарын бузууларды тастыктаган статистика органына айланып, укуктарды жана эркиндиктерди одоно бузууларга жол берип жаткандыгын бардыгыбыз билебиз. Алгач суроо жоопко деп 30'дан ашуун депутат жазылып, бирок отурумга башкы прокурордун өзү келбегендиктен кимден сурайбыз деген суроо жаралды. Айрым парламентарийлер Индира Жолдубаева жок эле талкуулай берели дешсе, кээ бирлери суроо жоопту токтотуп, анын ордуна сунуштарды берип эле маселени добуш берүү менен чечели деп чыгышты. Бирбол фракциясы болсо өз ара акылдашууга 5 мүнөттүк тыныгуу сурады. Жыйынтыгында талкуусуз эле добуш берүү чечими кабыл алынды. Биринчи кезекте прокуратура башкесерлик функциядан качыш керек. Ал көзөмөл функциясын унутпаш керек. Экинчиден прокуратуранын акыркы жылдары прокуратураны биз төмөн түшүрүп жатабыз. Эч кандай укугу жок. Мына аз болгонсуп бүгүнкү күндө алар салык текшерүүнү текшеребиз деген аракет жасап атат. Бул болбогон нерсе. Алар текшерүүчүнү текшериш керек. Ошондуктан мен сунуш кылып атам, биринчи кезекте ушул мурунку башкы прокурор акыркы 5-10 жылда козголгон иштерди кайрадан текшериш керек, кыскартылган иштерди кайра текшериш керек, анан бир жыйынтыкка кириш керек да. Мына акыркы 8 жылда бир дагы генералдык прокурор таза кеткен жок. Акыркы 8 жылда 3 башкы прокурор соттолду. Бирөөнө дагы чала була иш козголду. Тарыхта мындай боло берсе анда бул кызматты жоюп коюуга туура келеби же келбейби? Прокурор өзүнүн функциясын так аткарыш керек. Эч ким давление кылбаш керек. Теги саясатчыга бул саясатчыга кылмыш ишин козголгон депчи. Ал өзүнүн функциясын өзү аткарып, аткара албай калганда өзү кетип алгандай шарт түзүп бериш керек. 656 дел были возбуждены незаконно. Никто не ответил за сломанные судьбы простых граждан, их подорванное здоровье, страдания их семей. Жеке эле генералдык прокурор эмес, бир кенедей кылмыш иши мыйзамсыз козголсо, ошону козгогон следователь дагы, ошо уруксат берген прокурор дагы ушу генералдык прокурор менен чогуу жумушунан бошолуш керек. Андан кийин алардын мыйзамдын астындагы жоопкерчилигин баарыбыз карашыбыз керек. Адамдардын тагдыры менен, саясатчылардын тагдыры менен ойноп атканда ушул жерде чиренип отурушкан. Бизге каяш айтып, тим эле титириң деп. А эмне үчүн биз алардын эң чоң жазасы катары отставкага кетирип коюшубуз керек? Мындай болбош керек. Алар буга чейин жасаган иштерине канча адамдын тагдыры менен ойносо, саясий заказдарды кандай аткарып келген болсо, ошонун баарын азыр жооп берсин. Былтыр ушул жерге эки жолу келген. Биринчи генералдык прокурордун отчету боюнча, анан Белизгейт боюнча. Суроолорду ошондо бериш керек болчу. Бүгүн ак иши кетип атканда, ак ишинин тагдыры чечип калганда, суроо берип аны жемелегендин өзү бул туура эмес болуп калат. Ошондуктан генералдык прокурордун отчетун жаңы келген прокурор берет. Закондо ошондой жазылуу. Ошондо биз
Akıl nasihatısızdı, genişliğinizde oşanda verili. Mundan ağrı, anday kaytalanmasın dep. Atamekan frakçası başkı prokuror Индира Жолдубаеванын işmerdüylügü boyunca депутаттык комиссия түзүү демилгесин көтөрүп чыгышты. Бул сунуш боюнча фракциянын атынан расмий кайрылуу түшкөндө гана добушка коюла турган болду. Ал эми башкы прокурорду кызматтан алуу боюнча добуш берүүдө жыйынга катышкан депутаттардын 105'i макулдугун берсе, 2 эл өкүлү каршы чыкты. Акмарал Сабатар, Нурбек Капаров, НТС.